Барыңыздарга салам, урматтуу өзүм врачмын долбоорунун катышуучулары. Сиздер менен бүгүнкү онлайн консультациядан көрүшүп турганыма абдан кубанычтамын. Анда эмесе биз убактыбызды кетирбей онлайн консультацияга кирише берели. Кимдин эгер суроосу болсо, мен менен түзмө-түз байланышууну кааласа, колуңуздарды көтөрүп байланышка чыксаңыздар болот. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен жакында экинчи балам көз жардым да, уже бир айлык болуп калдык. Бирок ошо колика абдан көп болуп атабыз да. Сиздин биогая деген сироогуңузду алып күндө бир маал 5 каплядан тамчылап атам, бирок анча жардам бербей атат. Ошо колика жөнүндө толук маалымат бере кетесизби? Анан Канча айлык болуп калды азыр балаңыз? 27 күндүк болду. Анан кече көп ыйлагандан педиатрга апарсам, ичине сууга өткөрүп алыпсың деди да. Ошондо кандай ичине сууга өткөрсөм азыр эмне? Ошо именно көп ыйлаганы канчада? Саат кечке маал болуп атабы күн батканда? Ооба. Шамда көп ыйлайт, анан түнү менен уктабай ыйлап чыгып атат да. Анан кече өтө көп ыйлады. Бир 3 саат такыр токтобой ыйлады эле, анан кече педиатрга апардык. Апарсак, ичине сууга өткөрүп алыпсыңар деди. Ошо ичине неме азыр кандай үй шартына кандай неме кылсам болот? Тигичи, азыр могу биринчи суроону талкуулап алайлы, кызыңыздын состояниясынчы. Кал кандай болуп атат заңдаганы? Нормально келип атат. Күндө 2-3 маал. Эмгени? Эмгени жакшы. Кошумча малютка берем, малютканы деле ичип алат. Эмчегим деле эмет. Зачем малютка берип атасыз? Ким айтты малютка бер деп? Менде сүтүм аз да, эмизсем ыйлай берет да, анан ошо малютка берсем уктап калып атат. Биринчи балама малютка менен баккам да. Мындай да, урматтуу катталуучу, негизи, конечно, сиз малютка берип атсаңыз, сүтүңүз аз болот да. Негизи ар бир эне төрөгөндөн кийин только эмчек эмискенге аракет кылыш керек. Анан баланы только эмчек эмискенден кийин анан сүт көбөйөт да. Анан сиз эмиспей эле малюткадан берип тойгузуп уктап калса болду, лишь бы тойсунда уктай бердим десеңиз, бул иммунитет талкаланат, кишечниги талкаланат, тем более сүт чыгып атса, хотя бы чыгып атат да. Бул жерде сиз бала эптеп баланы тойгузсам болду, кой. Менен проблема издебегиле деген туура эмес. Бул жерде сизде эмнеге сүт аз чыгып атат? Эмне себептен? Может, тамак жебей атасыз, диета кармап жүрөсүз, может, психологиялык жактан кыйналып атасыз. Эмне болуп атат? Ошол нерсени чечиш керек. Сиздин сүтүңүздү чыгара турган нерселерди жасаш керек. Анан баланы только эмизиш керек. Урматтуу катталуучу, көрдүңүзбү? Сизде азыр могу коликанын оор болуп атканы бирден бир себеп ошо малютка бергениңиз. Анан баланын салмак кошуусу кандай болуп атат? Ошого көңүл буруш керек. Малютка десе эми мындай да, көпчүлүк энелер ушул малютканы эле бир өзгөчө бир жанагындай ойлойсуздар да, мындай аябай эле баягындай супер чудо, бир өзүнчө сактагыч. Ал эмес, сиздин сүтүңүз эмчек эмизиш керек только баланы. Тем более эмип атса, тем более сүтүңүз чыгып, азыр эле айттыңыз, жакшы эле эмет, сүт чыгып атат деп. Анан кичине эле ыйлап койсо, жок могу бала тойбой атат. Ошон үчүн кой малютка берейин деп малютка берип саласыз. Анан ал малютка ичин андан бетер көптүрүп, андан бетер коликасын күчөтүп атат. Көрдүңүзбү? Сиздин азыр биринчи задачаңыз эмне кылышыңыз керек? Биринчи колика жөнүндө айтып берейин. Бул нормальный процесс, физиологический процесс. Сиздин балаңыз болобу, президенттин баласы болобу, любой бала ооруйт бул нерсене. Бул оору деле эмес, бул состояние. Буну эч ким азырга чейин бир да окумуштуу эмнеге колика пайда болот дегенди билбей келет. Эми ар кандай аргументтер бар, ар кандай себептер бар. Бирок эмне болсо дагы бул процесс баланын 4 ай болгонго чейин уланат бул коликачы. Түшүп атасызбы? Эми сиздин жасай турган нерсеңиз эмне? Биринчи, только эмчек эмискенге аракет жасашыңыз керек. Биринчи, өзүңүздүн сүтүңүз эмнеге аз болуп атат, себептерин аныктап, сүттү көбөйтүш керек. И только эмчек тез-тезден эмизиш керек. Бала тоюш керек. Тез-тез эмиш керек. Бул биринчи кадам. Экинчи кадам, эмизүү нормативдерин сакташыңыз керек. Эмизүүдөн мурун баланы 5 мүнөт, 2-3 мүнөт дейинчи ичи менен кичине жаткырып, андан кийин алып, эмизип, андан кийин вертикалдык абалда 10 мүнөт кармап турушуңуз керек. Кичине кармап туруп, баягы мекирип алганча кармап туруп, андан кийин уже жаткырыш керек. Бизде көп энелер эмне кылат? Ичинен деле жаткырбайт, башка деле кылбайт, тарс эмизет да ошодон эле коюп коет. Анан ошонун айынан күчөт. Үчүнчү, масло вазелиновое менен да ичин массаж кылышыңыз керек. Эң негизги нерсе ушул колика болуп аткан учурда осуртуш керек баланы. Эмне кылыш керек? Буттарын атайын коликага каршы массаждар жасашыңыз керек. Менин деле YouTube каналымда ошондой массажный трюктар бар. Ошолорду акырын жасап, иштерине жасап, буттарын
мындай кыймылдатып массаж кылышыңыз керек. Төртүнчү, анан кийин коликада дагы доказательный методдордун бири бул баланы колго алып термелтүү. Мына ушул дагы эффект берет негизичи. Анан бешинчи, баланы күн сайын жуунтуш керек азыр ысыкта. Көрдүңүзбү? Өзүңүз сууну жидкостью көп ичишиңиз керек. Туура тамактаныңыз, сбалансированный питание, диета, мета кармайм деп ойлобоңуз. Эч кандай диета сунушталбайт кош бойлуу аялдарга. Кош бойлуу учурда бала ыйласа эле сен диета кармап атасың, сен тигини жеп койдуң, муну жеп койдуң деп ар ким айта берет. Аларга ишенбеңиз. Полноценно толук кандуу жер жемиш, мөмө жемиш, эт, жумуртка, балык, сүт, нан бардыгын толук кандуу жешиңиз керек. Сиз сбалансированный питание кылышыңыз керек, көрдүңүзбү? Мына ушул нерселерди жасашыңыз керек. Анан жөн эле биогая ырып коюп отуруп алып, берип атам болбой атат, эспумизандан берип коюп, ал дары бул жерде бир 5% роль ойнойт. Ал биогая деле ошол кичине микрофлорасына таасир этет. Бирок бул жерде колика деген бул иче карындын оорусу эмес, колика деген бул плач, бул ыйлоо. А бала ошентип ыйлай бергенден айынан оозунан аба кирип, киши эчтегине толуп кетет. Ошондон айынан анан баягы антип көп оозтуруп ушундай болот. Көрдүңүзбү? Мына ушул 5 этапты азыртан баштап жасап башташыңыз керек. Анан тиги педиатрга барганда караңыз, салмагы, өнүгүүсү, салмак кошуусу баары нормальный болуп атабы, эмне болуп атат? Ошолорду сураңыз. Эгерде баары жакшы болуп аткан болсо, малютканы токтотуп, тез-тезден эмизип, сүттү көп чыгарганга аракет кылыңыз. Эң негизги нерсе ушул. Көрдүңүзбү? Биогаяны уланта бериңиз. Биогаяны желательно мынтип бериңиз. Утром 2,5 капля, кечкинде 2,5 капля кылып бериңиз. Мен диета кармабай атам, тамакты тынбай жейм, өзүмө тынбай эмизем, эмет дагы бирок уктабай коет да. Ани смесь берсем, смести аны ичет, кийин Эмнеге укташ керек? Эми уктабай койсо, значит, жакшы тойбой атат, кайра эмизишиңиз керек. Эми бул жерде уктата бербеш керек да. Эмизсем деле уктабайт да. Жок, бул өзү мен деле ошондой. Түнү менен бир казан аш, күндүзү бир казан аш ичсек деле нарактан өзү Кудайдан сүтүбүз аз да. Мунун сүтү жетпейт түгеле. Мен деле өзүм 3 баланы ошентип бакканмын. Сөзсүз кошумча бериш керек. Эме каша азыр эме смесь бербесе болбойт. Ошону ичкенде анан бала кичине тоюп болсо, оозун камшаңдатып эле уктабай коет да. Сүт өзүнүн арагынан аз да. Кимден арагынан аз? Менден, меникиден аз деп атат. Неге нарагынан аз? Мына ушул вопрос. Неге нарагынан аз болуп атат? Нарагынан аз болбош керек. Бул мындай нерсе жок. Дарылаш керек, бул состояниясын изилдеш керек. Келиниңиздин анализдерин көрүш керек. Нарагынан аз болуп атканы бул проблема. Көрдүңүзбү? Бул просто так нарагынан аз болбойт. Эмизиш керек, толук кандуу изилдеш керек, витаминдерин ичиш керек, эмизип аткан эне. Эмизип аткан эне дагы жана 5 витаминди ичиш керек. Фолиевая кислота, витамин D, омега 3, ядомарин, темир. Буларды обязательно ичиш керек. Ошолордун жетишсиздигинен айынан ушундай болот. Аз изилдеш керек биринчи. Көрдүңүзбү? Азыр ушу сүт келтире турган дарылар чыгып турго, ошону ичсем болобу анда? Сүт келтире туруп искусственный эмес, естественный жолдон көбөйтүш керек сүтүңүздү. Антип убактылуу бир нерселерди иче калып эле андай кылган туура эмес. Ал сиздин сүтүңүздү чыгарган менен балага тест естественный жол менен көбөйткөнгө аракет кылыш керек. Анан тиги малютканын эгерде сизге педиатр минтип айтса, тиги балаңын салмагы кошуусу начар болуп атыптыр, дефицит болуп атыптыр, жетпей атыптыр, андай болуп атыптыр десе, анда уже башка более качественный түрүн тандаш керек. Ал малютка менен чектелбейчи. Бирок негизги бала эмип аткан учурда бул возможностьту колдон чыгарбаңыздар. Если малютка менен да чоңойтуп, смешанный вскармливание бул айла жок учурда жасала турган нерсе. Сиздердин случайда аракет кылыш керек естественный жол менен азыктандырган баланы. Жөн эле баягы байыптеп уктасын деп эле малюткадан берип эле уктата бербей. Жок, эме кечээ биз педиатрга барганда 20 күндүктө бардык эле, балаң тойбой атыптыр, малютканы азыраак берип атыпсың, көбүрөөк бер деди. Анан азыр көбүрөөк берип барсак, эми салмагы нормальный болуп калыптыр. Ошо малютка берип атканда деле бала тойбой атыптыр, аз деди да, салмак кошпоптур анчалык деп. Ошо да көрдүңүзбү? Мындай учурда уже биринчиден все равно эненин организмин дарылатыш керек. Неге мындай болуп атканын аныкташ керек. Андан кийин естественный вскармливание көп кылыш керек. Анан малютканын дагы качество. Азыр сиздер кайсы компанияныкын берип атасыздар? Намдыкынбы же кайсыныкын? Нутрилак премиум берип атам. Нутрилак премиум берип атасызбы? Адаптированный деген эмесин.
Буга чейин деле ошону эле өөрүп келгенсиң, жаңы төрөлгөндөн баштап. ооба. Ошол смести даярдоо процесстерине дагы кичине көңүл буруп караш керек. Анан уже башка дагы смести карап көрүш керек. Прям эгер плач ошондой болуп атсачы. Анан кече ошентип өтө катуу ыйлаганда смесь берсеңиз да ыйлай берди. Ооба, смесь берсем дагы, эмчек берсем деле ыйлай берди, эч басылбайчы. Анан педиатрга барсак ошо ичине суу өткөрүп алыпсың бир аз деди да. Эми андай диагноз жок да ичине бир аз суу отуруп. Эми бул жөн эле баягы коремный сөз да. Эми эмне конкретный себебин аныктап ойлонон ичинде. Бул колика негизи бул колика өтө турган учур. Бирок жана мен айткан нерселерди жасасаңыз, бул жеңилирээк өтөт да. Ыйлатпай коюу бул мүмкүн эмес. Кандай гана нерсе кылбаңыз, бала ыйлабай чоңойот деген бул туура эмес да. Көрдүңүзбү? Күндө жуунтуп атасыздарбы? 2 күндө бир жуунтуп атабыз. Күндө жуунтканга аракет кылыңыздар азыр. Күн ысып атат. Жылуу, өтө ысык суу эмес, жылуу сууга жуунтканга аракет кылыңыздар. Как раз могу каналда бар ошол балага кам көрүү боюнча, эне бала курсун көрүңүз ошол жактан бүт. Кантип кам көрүш керек жаңы төрөлгөн балага бүт ошол нерселер бар. Семестр боюнча айтып кеткем мен. Өзүңүздүн организмди текшериш керек. Өзүңүздүн организмиңиз жакшыртмайынча эч бир баланын ден соолугу идеалдуу болот деп ойлобой эле коюңуз. Биринчи сиздин организмди жакшыртыш керек бул жерде. Анан ошого жараша иш кылышыбыз керек. Анан жана мен айткан ыкмаларды жасап, массажга өзгөчө көңүл буруңуз. Коликада эң жакшы ыкма бул массаж. Ичине массаж кылып, буттарын массировать этип, желин чыгарып кишечниңенчи, ошол эң жакшы жардам берет. Үйдү салкын кармаңыздар, ысытып эле анан суук тиет, мындай тигиндей дебей. Бул бүт ушул факторлор влиять этет балага. Экинчи суроом. Чоң кызым 3 жаш болуп калды уже. Мурду эч токтобой атат да. 3-4 айдан бери эле мурду агып, мурдун эч токтото албай атам. Кимге кайрылдыңыз буга чейин чоң кызыңыздын состояниясы менен? Эч кимге кайрылбадым. Неге кайрылган жоксуз? Өзү басылып калар деп эле неме кылып кайрылбадым. 3 ай өттү дедиңиз, а? Мындай неме кылганда уже 3-4 ай болуп калды да. Тынбай эле агат да, эч эле басылбай. Ошону кантип токтотсом болот? Биринчи буну токтотуш үчүн эмне диагноз экенин аныкташ керек. Эмнеге агып атат? Так диагноз коюш керек. Диагноз коймоюнча аны токтотуу мүмкүн эмес. Буга чейин эч кимге кайрылган эмес экенсиз, эч ким билбейт эмне диагноз болуп атат. Ошон үчүн биринчи диагноз коюш керек. Анан уже айыктыруу жолдорун ойлонуш керек да. Анан ошо кайненем айтты эле, чык сууну мурдуна шприц менен тамчылатып себеп кой дейт. Ошону себеп атам да, ошону сепкенде бир аз басылгандай болуп атат. Кайра хуже кылат. Долгий перспективада кайра хуже кылып, кайра хуже болот. Бүт күйгүзүп, мурдунун микрофлорасын өлтүрүп ушундай кылат. Көрдүңүзбү? Ойлоп атасыздар, убактылуу жардам берип атат деп. Жок. Ошону сепкенде басылгансып калып атат да, акпайчы. Басылгансып калган бул маселени чечүү эмес. Кайненеңизге угуп атабы кайненеңиз? Жок, азыр жок жанымда. Кайненеңизге айтып коюң, андай нерселерди жасай бербесин. Себеби бул кооптуу абалдар. Антип мурунга спирт кошулган бир нерселерди чачайып андай кылган бул туура эмес. Тем более жаш баланын абалына. Спирт эмес, дак сууга неме туз салып аралаштырып ошону себеп атам. Андан көрө аквамариз эле себиңиз. Аны берип көрдүм, аны неме кылдым. Көрдүңүзбү? Туз себебизби, башка себебизби, айыкпай атабы? Так диагноз коюш керек бул жерде. Эмнеге мындай болуп атат? Так диагноз коюлмайынча айыкпайт эч качан. Аны ондо лорго көрсөтөмбү? Эмне анализ тапшырышым керек? Лорго көрсөтсөңүз болот. Лор анан полностью айтат сиздерге, мына мону тапшыр, тигини тапшыр, мындай диагноз болду. Анан ошого жараша дарылоо ишин жүргүзүш керек. Макул, рахмат. Эфирибизге бөлүнгөн убакыт да аягына келип жетти. Кимдин суроолоруна жооп бере албай калган болсом, кийинки эфирден жолугушканча амандыкта туруңуздар. Кийинки эфирде дагы ошол бүгүнкү эфирде суроо бере албай калган катталуучуларга жооп бергенге аракет жасайбыз. Анда эмесе көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар. Буюрса бул жума алкагында дагы сиздер үчүн жаңы сонун контенттер, видеороликтер баардыгы чыгарылмакчы. Барыңыздарга ийгилик, амандыкта туруңуздар.